Здесь будет корпус, где мы будем проводить диагностику и лечение. И, короче, 200 мест общежития будет у нас. Это здесь. Студентов все больше и больше и больше, когда мы можем распространить. Салам алейкум, өрүкзарлуу Баткен облусунун ардактуу жашоочулары, урматтуу медицина кызматкерлери, бата бергени келген кадырман аксакалдар. Бүгүн биз сиздер менен дагы бир маанилүү саамандыкка байланыштуу жүз көрүшүп отурабыз. Баткен жергесине келип, мекендештерим менен жакшы жөнөлгөнүн урматында жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Биз сиздер менен бирге İsa Akınbayev atındağı Kırgız Memleketlik Medisinalık Akademiyası'nın oku jana darlığı kompleksinin faydu alın tüptöp jatabız. Bul borbor köp profildü darttı anıktoochu jana darlığıçu stasyonlar katar kurulat. Beytapkana zamanbap jabdular menen jabdılıp rengen kabineti, ultra doğuştu vizildö, MRT jana jürök tekşergen aparatlar menen kamsız bolmoqçu. Ошону менен бирге 200 орундуу конференц зал, 200 орундуу студенттик жатакана жана 500 кишиге ылайыкталган күндүзгү дарылоо жайы салынат. Окуу жана дарылоо комплекси курулуп бүткөндөн кийин 90 адис жумуш орду менен камсыз болот. Долбоордун сметалык баасы 603 миллион 500 миң сом. Медициналык академиянын бюджетинин эсебинен каржыланмакчы. Комплекстин жатаканасынын курулушуна сырткы инвесторлор тарабынан 92 почти 93 миллион сом каралган жана андан сырткары 100 миллион сомдук акыркы күндөгү аппараттар менен камсыздоо милдети турат. Урматтуу мекендештер, Кыргызстандын бардык жеринде ушундай комплекстерди куруу зарыл болуп турат. Облустарыбыздын инфратүзүмүн жакшыртуу менен катар эле калкыбыздын саламаттыгына кам көрүшүбүз кажет. Кудай буюрса, ар бир облусубуздун борборунда ушундай студенттик шаарчалар курулат. Мына бүгүн ушундай максатты көздөп эң жаш облус катары Баткен облусунан баштап отурабыз. Баарынан мурда аталган комплекстин максаты келечекте жергиликтүү элдин ден соолугуна кам көрүү жана кесипкөй адистерди даярдоо болуп саналат. Мындай заманбап окуу жана дарылоо комплексинин курулушу Баткен жергесиндеги медицина кызматкерлеринин демине дем болуп берет деп ишенем. Ушул билим борборунан канат кагып учуп чыккан ак халат жандар катарыңыздарды толуктап күчүңүздөргө күч кошот деп үмүттөнөм. Келечекте бул комплекс Баткен жергесине кызмат кылып ийгиликтин башатына айлансын. Илимге, билимге суусаган баткендик жаштарга билим уясы болуп берсин. Жергиликтүү тургундардын ден соолугуна эм болуп, эл керегине жарасын түптөп жаткан окуу жана дарылоо комплексибиздин пайдубалы бекем болуп, келечеги кең болсун. Баткен жергесине тынчтык, өнүгүп өсүүнү каалайбыз. Алла таалам бир музулумдан бир кандидан дуа сурай экен. Жортондо жолуң болсун, кожойкутун жүрөгүңдө болсун. Ушул кетип аткан иштериң дайым акыйкаттык менен кетип атасын. Жакшылыкта болсун балам. Бактылуу бактылуу инсан бол элди коргогон. Бул 5 жылдык эмес, дагы 10 жылдыкта дагы президент болуп бизди бакып барат. Сага чоң-чоң рахмат. Биз Кыргызстандагы бардык облустарды аксакалдар бүттүрүп Кыргызстанды стабилдүүлүккө биз кантип чыктап калабыз? Жаштарга биз бардык өзүлө аксакал эмес аксакал болуп калдык. Ошон үчүн жаштарга биз кантип ыйман жөнүндө тартып боюнча деп бир башыбызды бириктирген алып. Жакшы, эң жакшы. Мына ушул багытта дагы бүгүнкү күндө бир стабилдүүлүктү сакташ үчүн биринчи биз президент болуп калдык.
oşantür mümkün bolsa men oşol жердеги аксакалдар менен эки чогуу кирейин. Ошол жерде эки маселени кошо чечебүн. Экинчи экономиканы көтөрүү боюнча чоң программа, өтө сонун программа. Экинчи жактан биздин бакырда өтө сонун бир жакшы бар. Силер баягы Венгриянын адамдары менен жолуктун базарбы. Андан кийин мына араб мамлекеттери менен. Венгрилердин түпкү теги ушул жерде. Мына ушуну биз доказать эткен. Билебиз, билебиз. Анан ошолордун айтып берсек, экинчиден арабтардын кыргыз ушул Орто Азияны исламдаштыруудагы ушул жерде жаткан күнгөздөр да ушул жерде башкача айтканда туризм боюнча абдан чоң иш аткарылып атат. Ошондуктан бир кирип документтерди көрсөтүп хорошо келиңиз. Эң негизгиси стабилдүү бул ошол жаштар менен эле аксакалдар туура түшүндүрүп иш алып барыш болду. Анан эми быйыл мына бүздөн баштап мектептерге диндерди таануу сабагы тарыхын киргизип атабыз. Ошого жакшы окутуп алсак эле болду. Анан бара бара бир 15-20 жылдан кийин эле бир нукка, бир каналга түшүп кетебиз, бир коллеяга түшүп кетебиз. Азыркы болсо биз 20дан ашык дин менен жашап келатабыз. Кыргыздар бөлүнүп бөлүнүп алганбыз. Рахмат чоң. Жүргүзүп аткан саясатыңызды аксакалдар, эл, биз бардыгыбыз 100% колдойбуз. Бир эле цифра менен айтып койгуну мен туура таап турам. Качан кыргыз мамлекети 400 миллиард бюджетти толтурган? Мына быйылкы жылды алдыңыздарга максат кылып отурасыздар. 400 миллиард бюджетти эч качан жеткен эмес, даже биздин түсүбүзгө кирген эмес. Кыргызстан 400 миллиард бюджетке жетет. Ал эми мен Самаркандтагы айылымда жашаймын. Персоналдуу пенсионермин, Жолдошов кыргыз фамилиясы. Мына сиз биринчи президенттикке кое электе келгениңизде Баткендин стадионунда өзүңүз айттыңыз, мен Разаковдун жолун жолдоймун, туу тутам деп. Сондо биз аксакалдардын атынан мен дуа бердим эле. Аксакалдар дайыма сиздин саясатыңызды колдойт. Ынтымакта улуттар ортосундагы, элдердин ортосундагы ынтымакты биз дайыма бекем колдошко аракет кылабыз. Улум ишиңи, жолун шыдыр жолдошум, кордой кыдыр болуп вакыт тап. Кыргыз элиге, кыргыз мамлекетиге көпкө кызмат кыла бер. Рахмат. Ал маселе биздин көкүрөгүбүздө турат. Бюджетти көтөргөнүбүздүн себеби ал мурда чөнтөккө кетип атканда эле буруп койдук мамлекеттин бюджетин. Мына ошонун эсебинен анан жасап атабыз. Самаркандыке, по-моему, 90 миллион бөлүп берсем керек эле губернатор. 97 миллион. 97 миллион сом бөлсө, больница салып берет. Рахмат чоң. 2 кабат, 3 кабат больница салып берет. Больница салып берип атат. Өзбекстан келип мектеп куруп берип атат. Баардыгы ушул президенттин иши да ушулар. Рахмат чоң. Атамжай Айдаркен жолуңарды баштап атабыз мына 47 километр асфальтталат. Андан кийин Алабука чаткалга жиберип атам. Барып эсептеп келгиле, көрүп келгиле канча километрине асфальтташыбыз керек экен. Мына ошол көбөйүп аткан акчанын баарын ушундай инфраструктурабызга, жолго, ушундай соц объектилерге буруп атабыз. Баткенге бүт берип аткан жардамыңызды эл билип турат. Пособияны көтөрүп атасыз, зарплата көтөрүп атасыз. Бүт күчтү Баткенге таштап атасыз. Бардык мамлекеттин күчү. Бирчекке ордон ар бир кечинеме 1500 кошом деп атасыз. Рахмат чоң мунун окуганда. 1 августтан баштап министрлик, акимият, губернатор, айыл өкмөттөргө чейин айлык акылар мугалимдердикиндей болуп көтөрүлөт. О мен жолуңуз шыдыр, жолдошуңуз кожоев өтөр болуп. Жолуңуздан тайбай адилет кызмат кыла берин кыргыз элиге, кыргыз мамлекетке. Рахмат. Рахмат. Жакшы туруңуздар анда. Аман болуңуздар. Тынч болуңуздар.